Бисмиллахи рахмани рахим. Эгерде сени көрө албагандар, сага жала жаап, сенин артыңдан ушак куугандар, сенин көзүңчө сага карап жылмайып, артыңдан ушак айткандар болсо, демек, сен кубан, сен сүйүн, анткени сен бир жумуш кылып жатыпсың. Эгер сен үйүңдө жөн эле жатсаң, сени көрө албастар эч качан чыкпайт же сенин артыңдан эч ким деле сөз кылбайт. Болгону бул жерде иш кылган адамдын артынан гана сөз кетет, анткени бүткөн ишке сынчы көп деп ошон үчүн айтылынат. Эгер бүтпөй турган болсо же бир иш кылбай турган болсоң, сенин артыңдан эч ким деле сүйлөбөйт. Бир иш кылып, жакшы бир натыйжа көргөзүп калсаң, артыңдан сөзсүз бир кемтик же жана башка нерселерди ойлоп табышат. Ошол үчүн бул жерде эч кандай ойлонбоо керек. Иш кылган адамдын артынан сүйлөйт.